Атым Юнусова Анара, Жалал Абадтан болом. Бул кооператив тууралуу мен чогуу иштеген коллегамдан угуп калып, алар бул жака келип, очередь ке жазылгандан кийин, ошолор аркылуу келип, мен дагы консультация алып кеткем. Мен келгенде Аида деген эжеге жолугуп, консультация алгандан кийин, 6 күндөн кийин келип, мага баарын түшүндүрүп берди. 4 ай, 5 ай деген, бирок максимальный срок 6 айга чейин күтөсүңөр деген. Бирок бат эле келип калды очередь ибиз. Биз 1 700 000гө жазылганбыз. Первоначальный взнос 1 700 000дөн 425 000 төккөнбүз. Вступительный взнос ко 4% экен, анысына 69 000 төккөнбүз. Өзүңөр издеп жаккан үйдү алып беребиз деп айткан. Биз өзүбүз очередь ибиз келгенде издедик, анан өзүбүзгө жаккан үйдү таап, буюрса, бүгүн оформления сын өттүрүп келдик, буюрса. Үйдү башында эле булар өзүңөргө оформить этебиз деген, ошол жагы бизге аябай жаккан. Андан кийин бул жака биз акчаны төгүп бүткүчөктү арестте туруп турат деп. Оформления ны эртең менен баштаганбыз, буюрса, бир күндө деп айттык эле, буюрса, мына бүттүк обедтен кийин. Ай сайын мен төгө турган акча 10 600, анан булардын 2000 сом бул жерде рабочий лердин айлык акысы болуп кетет, 2000 сомдон кошуп төлөйсүздөр деген. Ошондо 12 600дөн ай сайын төгөбүз. Ооба, эми азыр бирөөгө бирөө ишениш кыйын. Мен аларга айтмакмын, эми ишеничтүү экен. Биз да башында бир жума сомнение болуп ойлондук, үй алган элдерди көрдүк, ишендик. Анан эң жакшы жери, бул жерде өзүң акчаңа топтоп үй алыш бир топ эле кыйын болуп калат. Анан бул жака келип, жарым, 75 процентин төлөп бергени, 25 процентин өзүбүз төлөп жатканыбыз бизге кыйла жеңилдик болду да.